Ассалам алейкум, апа, биз келдик. Ваалейкум ассалам. Экөөңөр өзүңөрдү жакшы алып, үйдө болгула. Мен шашып жатам, бирөөгө көңүл айтып келишим керек. Көңүл айтып? Бирөө көз жумдубу, апа? Коңшу көчөдө бир адам көз жумуптур. О. Мага азыр эле кабарлашты. Мен бат эле барып келем. Ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам. Ассалам. Байке, каза болгон кишини тааныйт белеңиз? Жок, тааныбайт элем, бирок мурун көргөн болсом, таанышым мүмкүн. Ал адам мурун биздикине келсе керек эле. Байке, эгер адам өлсө, кайра бул дүйнөгө кайтып келе алабы? А? Менин досум айткан, өлгөн адамдардын рухтары арабызда жүрөт деп. Носа, байке. Эй, эмне болду, Рара? Астагфирулла! Астагфирулла! Мыймый, чочуттуң го бизди. Кечир, Мыймый, байкабастан куйругуңду тепсеп алдым. Тепсеп алдың. Эх, рухтар кайтып келишет эми. Кечкирип кетти, эмнегедир апабыз кечигип жатат. Байке. О. Өлгөн адам кайра бул дүйнөгө кайта алабы я? А? Алар кинодо кайра тирилишип, желмогузга айланышат. Желмогузга? Чын элеби? Аларды көмгөн кезде алар кабырда укташат экен. Кабырдын ичи кандай болду экен? Ра, кел, башка нерсе тууралуу сүйлөшөлү, э. Анын ичи тар, суук, коркунучтуу, анан капкараңгы. Астагфирулла, свет өчүп калды. Мынча капкараңгы. Рара! Сиз Ра! кайдасыз? Кайдасың? Байке. Ай, батыраак шамды табалы. Ооба. Ширеңке, ширеңкени табалы. Кана ширеңке? Макул. А! Эмне болгонун? Аузу биллахи минаш шайтони ражим. Апа! Мына ушундай болду да, апаке. Кечирип койгула, мен оболу салам берген элем. Силерден саламга жооп албаган соң, дароо эле кирип келген болчумун. Силер байкабадыңар. Машалла, демек, ошондо аябай корккон экенсиңер да, э? Кантип коркпой кое алабыз? Мунун баарын Рара баштады да, өлгөн адамдарды айтып, кабырдагы адамдар желмогузга айланышат деп. Машалла, бул жерде өлгөн адамдардан коркууга эч кандай негиз жок. Алимран сүрөсүнүн 185-аятында келет: «Ар бир жан өлүмдүн дамын татуучу» деп. Бирок көпчүлүк адам бул чындыкты моюндагысы келбейт, өлүмгө даярдык көрүшпөйт. Өлгөн адам кайра тирилиши мүмкүнбү? Карасаңыз, дагы баштап жатканын. Бүткүл өлгөн адамзаты акыретте тирилишет. Анан биз кылган амалдарыбыз тууралуу суракка тартылабыз. Демек, биз өлгөн адамдардан коркпой эле койсок болот экен да, э, апа? Албетте, балам. Чындыгында алар өздөрүнүн бала чакаларынын дубаларына муктаж. Ошондуктан өлгөн кишилердин амал китептери жабылат. Болгону ал кишилерге үч нерсе гана жетип турат. Кана, ким билет аларды? Садака жарыя. Ооба, туура таптың. Калтырган пайдалуу илими. Артынан дуба кылчу ыймандуу бала. Азаматсыңар. Мына, көрдүңөрбү, өлгөн адамдан эч кандай коркуунун кажети жок. Азыртан жакшы амалдарды кылышыбыз керек, акыретте Ухуд тоосундай соопко жетүү үчүн. А биз да ошол Ухуд тоосундай соопко жете алабызбы? Албетте, алтыным. Сонун го, апаке. Ва, рахмат, апаке. Мындан ары мен мындай нерселерден такыр коркпойм. Э? Ой, дагы өчүп калды. Дагыбы? Мен азыр корккон жокмун, мен коркпой элемин. Муса байке. Эмне кылганың, ра? Жүрөгүм түшүп калды. Коркпо, уулум. Жок, болгону чочуп кеттим. Коркуп жаткандайсың го. Рара коркуп Рара. жатпайбы. Рара. Рара, бул эмне? Бул коён эт. Ля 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 ля. А? Э? Бул кайдан келген жылан? Э? Уа!